Allah'ın yolundagı yakın dostum Temirlan Akmatov, Jaştar Süylösün attı, Telekürsötün negizdöçüsü, Alparuşusu, hazır kezde Dil Mürögü Adep Akmak jana Madaniyat Borborunun jetekçisi. Temirlan agay, hazır Bişkekte ошол жогорку окуу жайларында, мектептерде дагы бир катар жерлерге кесиптик окуу жайларга барып, ушундай силерге окшогон жаш муундарга өзүнүн бир таалим тарбиялык багыттагы лекцияларын окуп жүрөт. Бүгүн атайын Кара Балтага келген экен. Бул силер менен дагы 5-10 мүнөт кыскача бир баарлашып кетейин деп атайын зыяратка кириптир. Анда сөз устаз Темирланда.